Ассаламу алейкум, агайын туугандар! Аты жөнүм Орозали Жапар уулу. Бүгүн мына Абдылда Нуралиев акебизди дагы бир жолу мейманга чакырып, ушу көргөн билгендерин эл журтка тартууласакпы деп турган чагыбыз. Абдылда аке, куш келипсиз музейге. Рахмат. Эми бүгүн төгүлүп чачылып бир айтып бериңиз. Сизди баягы көргөн билгендериңизди эл журт билиш керек. Мындай кадр сыртында сүйлөшүп калганда, жай турмушта көп нерсени айтып бересиз, бирде күлүп, бирде ыйлайбыз дегендей. Ошонун баарын эми бир айтып бериңиз, кулак сизде. Рахмат. Рахмат. Мен эми бүгүнкү эмемде Сакем, кайран Саякбай Каралаев жөнүндө бир аз кыскача токтоп айтып берейин дедим эле. Сакем менен мен иштешпей калдым. Сакемди мен түбүнөн көрбөй калдым. Сакем 1968-жылдары көз өтүптүр. Мен ал кезде 10до экем, айылда болчумун. Сакемдер биякта. Калың элге кадыры артып, кайран Сакем күпүлдөп манас айтып жүргөн жылдарын биз аралашпай калганыма азыр өкүнөм. Жаш болуп калдым. Бирок Сакемди көргөн, Сакем менен иштешкен кайрандар менен мен бирге иштешип калдым. Ошондо Ашкем, Эстекем, Тукан, булар Саякбайды абдан эскерип айтып отурушчу. Кагылайын, Сакем как ушундай эр эмес беле, Сакем мындай эмес беле, Сакем андай эмес беле деп Саякбай жөнүндө көптөрдү айтчу. Сакемдин бир күйөө баласы сот экен. Сакемди Москвага бир эмеге чакырышып, анан Сакем Москвага кетмек болуп, бүркүтү бош жигитти күйөө баласына дайындайт экен. Айланайын, эми томогозун кийгизип, туурга отургузуп койдум. Болгон эл ушул кечинде маалында жылуу таза эт чокутуп кой, бир маал жарым кило бир, ошону аш кылат. Анан көп бере көрбө, бузулган эт, туздалган эт, туруп калган этти бербе, жаңы эт бер, ушуну унутпа кагылайын деп. Бүркүттүн аты Бош жигит болчу дейт. А кагылайын, Бош жигит табына келип калыптыр, шаңшып калыптыр. Эми ушу кетип баратам, 5-10 күн, кагылайын, жакшы карап бер деп. Анан Сакен Москвага кетет экен. Анан күйөө баласы эскерип, өзүнүн айтканын уккам. Ал киши айтып атат: ал кезде мен жашмын, сот болуп иштейм, күндө эле коноктобуз, бир жерге чакырып кетет. Бүркүткө бир күнү чокутсам, бир күнү чокутпай калам, эзимен да чыгып кетет. Эртең чокутам деп, эртең менен эрте дагы жумушка кетип калып, кечинде келем. Бош жигит күндөн күнгө эле мүрүзүн таштап, шалпая баштады. Кудайыр, эмне болду деп кейип коем. Эттен берем эптеп кээде. Ушинтип атканда атам келип калды Москвадан. Келип эле түз ошол боз үйгө, этаждамда жерге боз үй тигип койгон, артында ошо боз үйдө отурат Бош жигит. Бош жигитке келди. Келип көрүп эле, атам чыңырган үнүн уктум, коркконуман үйдөн түшө качтым жерге, этаждан. Эмне болду деп турсам эле, атам бакырып атыптыр: атаңдын көр ушуга окшогон күйөөдү, ой, дагы 1-2 күн кечиксем, кайран гана Бош жигиттен айрылып калмак экенмин деп атам бакырып атыптыр. Эмне болду, муну эме болду экен, кайсынан кетирдим болду экен, билейинчи дегенсип, мындай бассам эле, атам алдыман чыга түштү. Атаңдын оозун урайын сага окшогон күйөөдүн. Боз үйдү айланта кууп сабады атам таягы менен. Ой, Бош жигитти бир карап койбопсуң да, кагылайын, Бош жигит аш жерден өлүп калмак экен. Ошентип атамдын келтегин жегем. Экинчи Бош жигитти бакпас да болдум, баксам да Бош жигиттин жанынан кайтпас болдум. Дайым отурам Бош жигитти эптеп курсагын тойгузуп, атам ошентип бир каарына калгам деп, өзүнүн бир тууган күйөө баласы эскерип атканын уктум. Ал өзү ушундай мүнүшкөр, бүркүттү сүйгөн инсан болгон экен да. Сакен бүркүттү катты сүйгөн, бүркүтчү, өзү мүнүшкөр, атка да кызыккан. Эми кайран киши, Айкөлдүн арбагын айтып жүргөн адам жөн киши айтабы, жаман киши айтабы? Ашкен бир күнү отуруп алып эскерет. 50-жылдардын ичи, кыштын күнү, декабрь айында Ызык көлгө кууп калдык. Командировкага Тоң районунан баштадык. Кескенбелден кайран Сакемди көлдүктөр кызыл желек менен тосуп алды дейт. Сакемди кызыл желек менен тосчу эле дейт көтөрүшүп. Түшүп эле Сакемди атка мингизип, жоролору, достору Сакемди Салбурунга алып кетишти. Биз барып конок болчу үйгө отуруп, кечки элди чогултуп, башкармага айтып коюп, кечинде концертке бардык. Ой, кайран залкардын баары тирүү, баардыгы ырдашып, күй чертип, тиги болуп отуруп, 3 саат биз концерт берип, биз чыгаарда Сакем келди. Мурутуна шак шак муз туруп, бүркүтүн кондуруп, жемин берип, жайлап, анан келген экен. Концерттин аягын Саякбайга таштадык. Сакем келип алып, өзү жалгыз дагы 3 саат манас айтып, элди ыраазы кылып таратып, биз конок болчу үйгө келип калды Сакем. Биз ал кезде куурдакты жеп, этти күтүп жаткан кезибиз. Сакем келди да, куурдагын жеп, чайын ичип, эс алып алып туруп, чоң казатты баштады. Ушу менен 3 саат манас айтканда эт эзилип кетти. Этти чыгарып беришти. Эт жеп алып, Сакем кайра кирди бааны улантып. Ошон биз бала кезибиз, 2де, 3тө биз уктап калдык. Эртең менен турсак, Саякбай жок. Сакем каяка кетти? Сакем Салбурунга кетти. Канчага чейин айтты? Эртең менен 6-7ге чейин айтып, анан атын токуп кетти. Ушул күнүгө уланат. Күнүгө кечинде концерттин аягында келет кайран Сакем, мурутуна муз туруп, аягын таштайбыз. Саякбай өзү жалгыз 3 саат ырдайт. Анан келип отуруп алып, бизге келгенде эми чоң казаты токтогон, нары кайра улайт. Ошентип 2,5 ай айтканда чоң казат бүтпөй койду. Мен таң калам дейт, бул Саякбай качан уктаган, качан эс алган? Бул түнү менен чоң казатты айтса, күнү кечке чейин бүркүт салса, кайра эртеси эле ошол. Бул Сакем эмне деген ден соолук, эмне деген адам? Бул киши качан эс алган? Менин эсим болчу. Ошондо аксакалдар сурады: «Э, Саке, бул чоң казаттын канча жерине келдиң?» «А, курагырлар, бир кап буудайдан бир кесе алгандай эле болду. Нары жагы кабаш ойдон эле жатыр, аны айтыш үчүн дагы бир 2-3 жыл керек», — деген. Сакем ошондой эрен болчу. Сакемдин айткан манасына өзүм көрдүм дейт. Ак талаада жаан төгүп туруп, Саякбай манасты баштаганда жаан жок эле дейт. Саякбай Алмамбеттин арманын айтып, катуу эмеге келип, кызып киргенде жамгыр катуу көнөктөп төгүп, ошондо да эл тарабайт же Сакемдин манасы бүтпөйт. Сакем айтып атыр. Бир маалда, 5-10 мүнөттөн кийин күн чайттай ачылып, жамгыр токтоп, күн тийип, кайран Сакем анан кийин кызып алып кирбедиби дейт, канатын чапкылап. Ушундай эрен эмес беле? Кагылайын, Сакем ай, өлбөй кал, өлбөй кал, кагылайын, Сакем, сиз кеткенде манаска жарыган жокпуз деп, Ашыралынын эстебестерин айтып отургандарын көп уктум. Анан айрыкча мына чоңдор менен отуруп калганда, райком, обком, тиги булар болуп калса, Эстекемди ортого алышып, тамашалашып калчу эле. «Эстеке, Сакем мени угуп үйрөнгөн экенсиз, кетип калабы кайран, эме, Москваны бир чаптырып бериңиз», — деп эл жаалап калат. Балдар уктай элек деп, анан мына болуп качат. Аны уктап калбырбы, баары эле жатыр дейт. Анда жанагы балам каякта, а деле уктап калды деп мени сурайт. Эшикти жабышып алып, Эстекеме айттырышат. Ар Эстекем Саякбайдан үйрөнгөн экен. 3 күн болгон байлаткан, үкүдөй көзүн жайнаткан, жал кулактан артылган, тайгандай ичи тартылган, көрктүү кайран ак кула муногу турган кезинде, аралда жаткан кайранга айкырып бирөө бар деме. О, кагылайын, ай көлүм менин, кагылайын, канкорум, жолдо келе жатканда муногу турган Алмамбет жол бийлигин алганы, колдо келе жатканда кол бийлигин алганы, Маскөөнүн мына дарбаза азыр Алмамбет чапканы жатыры деп, ушинтип укканда, кайнаган ап чыкканда, ошол жерден бакырды Алман, кайран эриң эр сыргакты чакырды. Көтөрө бер, сал деме, алдында турган ак кула камчысын чаап бар деме, жетип барып сайганда дарбазаң кетти быркыраба. Качпа, качпа, качпа деп качып жүргөн орус көп, погребим где деп шашып жүргөн орус көп, капустага жашынып ыйдап жүргөн орус көп, самогон сунуп астыга сыйдап жүргөн орус көп. Качкандын баары тыйылдың, орустун баары жыйылды. Ошондон Оля менен Валяга чап менен эки кыйылдың. Кагылайын кечеги апал өпөл эгиз кыз, татынакай семиз кыз, Андрейден ак тамак, Алөшкөнүн жаргабак, кирешкенин кир кабак, картөшкөсү бир табак, оңкогой мурун, чуңкул көз орустун кызың андан көп, колго бирден бирден таратты деп Сакем айтчу эле деп эстекем эскерип отурчу. Манас. Саякбайдын ар бир баскан жоругун, кыялын баарын жаттап калган кайран элдер бир күнү филармонияга келиптир дейт. Э, Саке, бери эмне эртелеп келип калдыңыз, эмне жумуш эле деп баары сурап калды дейт. А куурагырлар, а мыногу 3 күндөн бери цыгандан карызын доологон кишидей болуп, бухгалтериядан акчам ала албай жүрүм деп Сакем күлдүрдү дейт. Эртеси кайра келиптир, көчөгө чыгып, Сакем узатабыз деп чыкты. Анса Сакем колун бастырма кылып алып, көчөнү карап айтат дейт: «Айланайын, мына көчөдөгү эл кокту дагы малдай», — деп. Сакемдин гиперболасы, салыштыруулары укмуш эле. Сакем отурган жер гүл, Сакем отурган жер бир башкача. Сакемдин атын уккан айыл эл, жакынкы коңшу колоң эч ким калбай жыйылып келип калчу. Кетип баратканда Сакеме жок дегенде Каныкейдин Таласка аккуу болуп учуп келгенин, жол болсо кайран гана Каныкейдин тайторун чапканын айттырчу. Бирок мен билем дейт эстекемдер, Сакемдин эң коронный номуру бул Каныкейдин тайторун чапканы. Ушу чабылбай калса, Сакем армандуу болуп кетчү дейт. Себеби отурушка алып келип, Сакемди Манастын ар кайсы жеринен айттырат. Анан ушу түнү менен айтты да, эми таң атып калды, эртең бүгүн жумуш, кана эми, Саке, бата кылайык, турайык, эртең менен жумушка кетебиз дегенде, Сакем бата кылып кетип баратып кейичи дейт: «О, куурагырлар, Манастын богун жейсиңерби, Манастын балекетин аласыңарбы? Кагылайын, тайторай бүгүн чабылбай калды», — деп армандуу болуп кетчү дейт. Ошон үчүн сырын билгендер: «Саке, отуруш аяктап калды, Каныкейдин тайторусун бир чаап коюңуз. Эми чабат десе, 60 аттан кошуп алба, Саке, анда бүтпөй калат, 17 аттан кош», — дешет дейт. Ошондо Сакем абдан кейип дейт: «Ай, кагылайын, тайтору тер кызып калмай болду», — деп, анан 17 аттан кошот дейт. Саякбай каны жанын берип, мына ушундай күпүлдөп, бүт дити менен айтчу дейт. О, кече Таластан качып келгенде Алмамбеттин дүрбүсүн ала келген эмеспи? Кайран энең Каныкей тиги белдемчинин астына жапшыра келген эмеспи? Ошо дүрбүнү алып каласа келе жатат кайрамал. Ошонун 17 гана буудан соңунда өйдө тарта бергенде атасынын ак тулпар, ак тулпар озот моюнча, ылдый тарта бергенде тайтору озот моюнча. Карап турганга ылайык деги кимиси чыгат оюнчаңа. Карагаттай кайран көз, камчы бою жаш кетип, бөдөнөдөй кайран көз, бөлөк бөлөк жаш кетип. Андан энең муну айтат: «О, муногу турган тайтору кече кайран төрөм өлгөндө катагандын кан кошой асалап берген мал эле. Асыйын санай келгенде быйыл 60ка толду эле», — деп ошентип энекең артта калса, бүгүндө ой күн эмне болот де? Муногу турган Семетей Таласты көрбөй калат де. Кагылайын, тайтору артта калса, бүгүндө балекетти салат де, деп ошентип ыйлап турганда, 30 жыл мурун өлгөн арбактар көрдөн башын көтөрүп, ошондон Азизкандын жалгызы: «Бул менин аяшымдын аты», — деп угулду мага даты деп. Кагылайын, Алмамбет өзү сүрөп калыптыр. Анын арка жагында көгүр апыз тон кийген, көк аласымдуу ат минген, алыссаң адамдын алы жетпеген, арыстандын тишин өтпөгөн ак балтанын чубагы бу да сүрөп калыптыр. Анын арка жагында кара калпак кыргагы, кан Манастын сыргагы, миңдин башын кандаган, эч бир жерден тартпаган кагылайын кансыргак: «Бул мен жеңекемдин аты», — деп угулду мага даты деп, бу да сүрөп калыптыр. Анын арка жагында кырктын башы кыргыл чал, кылымды бускан даңгыл чал, ычкырын бапик буудурган, картайып калган катынын бир жылдан эки туудурган, бу да сүрөп калыптыр деп, ошентип кайранын бакылдатып олтуруп, букарда турган байгеден чыгарып барып калды эми деп Сакем айтчу эле дейт. Баракелде. Сакемдин жаналы калбай айтып, ошондо бугу жазылып, эшикке чыгып, кайран Сакем эстеп, шолоктоп, бир ыйлап алып. О, кайрандар, кайрандар. Улам күн өткөн сайын, жыл өткөн сайын жакшы айтылбай баратат. Эртең баланча жерде отуруп алып, бир өзүнчө айтпасам, күйүм чыкпай калды бүгүн, бугум чыкпай калды деп, Сакем армандуу болуп кетер эле дейт. Мына айланайын. Ушинтип Сакем айтпайбы. Аталарыбыздын арбагы ыраазы болсун, Алдыл аке, жакшы айттыңыз. Рахмат.